Быйыл Астанада номереги индустриалдык парктын курулушу башталат. Азыранан техникалык-экономикалык негиздемеси иштелип жатат. Инфраструктуранын курулушун 3-4 жылда бүтүрүү пландалууда. Бул үчүн борбордун атайын экономикалык аймагынан 400 гектардан ашык жер бөлүнгөн. Жаңы парк 150 ири долбурго ылайыкташтырылган. Аларды ишке ашырууга 500 миллиард теңгеге жакын каражат жумшалат. Ошондой эле өндүрүш борборлорун даяр өнүмдөрүн жеткирүү үчүн логистикалык парк курулат. Анын курулушу келерки жылдын соңуна мерчимделген. Там тоже планируется реализовать более 100 проектов. Анда 100 ашык долбоорлорду ишке ашыруу мерчимделген. Бул үчүн 150-200 миллиард теңге көлөмүндө инвестиция тартуу көздөлүүдө. Мында ири инфраструктуралык объекттерди бириктирүү, өндүрүш, логистика жана экспорт сыяктуу даяр өнүмдү жеткирүү чынжырын оптималдаштырууга жардам берет. Казахстан 2029 жылга чейин 150 миллиард доллар четелдик инвестиция тартууга ниеттенүүдө. Белгиле кетсек, өлкөнүн борбору инвестициялык долбоорлорго каражат тартуу боюнча региондор арасында алдыңкы орунда турат. Учурда Казахстандын улуттук санариптик инвестициялык платформасында 700 ашык долбоор ишке ашырылууда. Алардын жалпы баасы 32 триллион теңгеге жакын. Көбү четелдик капитал. Азыр өлкөнүн экономикасына четелдик инвестициянын жаңы мезгили башталды. Бул жаңа инвестициялык циклда биз 29 жылга дейин 150 миллиард акш долларын инвестиция тартуумуз керек. Бул жаңы инвестициялык циклде биз 2029 жылга чейин 150 миллиард акш доллары өлчөмүндө инвестиция тартуубуз керек. Бул жыл сайын төлөнүүчү 25-27 миллиард акш долларына туура келет. Дүйнөдөгү өнүккөн мамлекеттердин тажрыйбасын изилдеп чыгып, азыр жаңы циклди сапаттуу ишке ашыруу боюнча пакеттик сунуш киргиздик. Алар өздөрүнүн өндүрүшүн ачуу үчүн инфраструктурага муктаж. Ошондуктан инфраструктураны түзүү максатында 2029 жылга чейин улуттук инфраструктура долбоорун түздү. Бул долбоор 200 ашык ири инфраструктуралык долбоорлорду курууну көздөп жатат. Жобаларды салуу жоспарлап отур.